Сол қарегим қазағым, он қарегим қырғызым. Мойныңда егіз тұмарым, ал мұқтарым менен Чыңғызым. Түбі бізді ауып оқшош, үйі бізді ауып оқшош деп қырғыз ақыны Алы Тұтқочевтің қазақ ақындарына берген жоуында айтылғандай, қазақ қырғыз әзелтердің әрі шарқақ жашап, ал емес екі елдің тілдері да үйірпадаты, қада салттары да оқшып келген. Бірок жаман ел болбайт, жаман адамдар болот демекчи, мына ошол қылымдардан бери бир тууганда жашап келген эки улутун ырқын кетирип, ынтымагын ыдыраткан адамдар да бар экендиги өкүндүрөт. Акыркы учурда айрым казак туугандардын жоосунсуз жасаган кылыктары кыргыздарды кемсинтип, кордук көрсөткөндөрү көйгөй жаратат. 2012-жылдын декабрь айында интернет айдыңында Казакстанга иштейм деп барып, бети башы көгала болуп, аеосуз сабалган айым тууралуу видеотасма тараган. Ал кызуу талкууга алынып, нааразычылыктарды жаратпай койгон жок. Биздин чыгармачыл топ ал айымды издеп тапканыбызда ал Токмок шаарынын 46 жаштагы тургуну Бактыгүл Буржуева болуп чыкты. Окуянын чоо жайын билүү максатында Токмок шаарын көздөй сапар тарттык. Биз барганда бетиндин көгү жаңы эле тарады деп отурган экен каарманыбыз. Мындан 2 жыл мурда улуу балам 18 жашында каза болуп калды, көлгө барып көлгө чөгүп. Андай мына 1 жыл 4 ай болуп калды, жолдошум каза болду. Экөө уда-уда каза болду. Анан ушул жаңгыстык жардам берген киши жок. Ошон үчүн Казакстанга боо балам дешти алып Казакстанга жумуш деп барган, мен кышы менен үйдө отурбайын деп. Мен ошол айылда, Карагемер айылда мурда мороженое сатып, мындай эле билчимин да. А мындай жакшы таанып сүйлөшүп, андай мындай эмес болчу. Ал жакка барып өттүк, тигил жумушун көрдүк, бул жумушун көрдүк. Анан аягында повар жумуш деп чыгышты. Повар дегенде биз деген казактарга повар боло албайбыз дедик. Мындай жумуш болсо иштейт элек деп, жок деп отказ берип, онун да кечирээк болуп калдык. 11-нде эртең менен чыгып кетебиз десек эле казактар макул кетесиңер, жакшы барыла деп аткан. Анан биз чыгып эле даярданып кийинип атсак, келди 3-4 эркек келди. Келди бир жаш баласы эле уже бизге эме кылып баштады да. Эмнеге иштегени келдиңерби, иштебейсиңерби? Жок, биз казактарга повар боло албайбыз дедик. Боло албайбыз деп, мына баламды, кенедей баламды алып алып баргам. Бияка келген кыргыздар эч качан кетпейт дебедиби? Кетпейт. Бияка келген кыргыздар бич болот. Мен вообще кетирбейм деди. Мен керек болсо сени сатам, клиент бар деди менде. Ошол жерде бир килейген аял, улгайган аял. 4-5 казак ким эле ат? Тоша. Тоша дейт. Ошол бала уже кирип эле бизге кол салып баштады, кетпейсиңер. Бычак менен 2 жолу качырды, 2 жолу мен уже бөйрөгүмө тийген 2 жолу тайып кетти да. Бир экинчисине эметкенде уже тиейин деп курткамды монтум эметкет. Жанындагылар карап турду, просто эме кылды, эсил эметсе алар да жардам берели деди да. Монтту и монтуп, момундайынан тартып көтөрүп чаап монтуп, мыяк уже кабыргам сынганбы, уже кыймылдай албай мына. Ошондон баштап саат 3 чейин ушу ишсак аябай кармаштык да, аябай сабап. Бир жака үйүнө баратанын ичине киргизгенде дагы бир аял кошулду. Ал аял дагы уже баштады да бизгечи, анан экөөлөп баштады. Бир жакта улгайган аял болсо, ал дагы баратанын жаап, эч кимди киргизбей, ал дагы эметип турду. Бул окуяны Бактыгүл айымдын 5 жашар уулу Малик да көргөн. Ошол күндөн бери Малик түндө уйкусунан чочуп туруп, ыйлап көп сүйлөбөй калганын айтат эне. Ошол менен саат 2 чейин эметтик. Бул балам болсо кыйкырып окуруп, вообще уже шок болуп калды, жүрөгү чүйүлүп монтуп калтырайт да. Биздин жаныбызга жолосо эле бакырып окурот. Бул баламды алып туруп монтип туруп, ошол аял монтип желкеси менен 2 жолу жерге ыргытты. А бул болсо чуркап келип менин бутума жабышат. Ал аял эмне себептен болуш тигилер болсо тууган экен ал? Тигил жанагы бизди сабаган баланын эжекеси экен. Бир тууган эжекеси экен. Алар ошондой кыргыздарды апарып ошентип бекер иштетип кетирбей уже көнүшүптүр да аларчы. Ошондо ошол үйдөн бир чал чыкты да анан кийин эй деп эметти. Ал чалды да 2 жолу тиги бала менен келин экөө сөгүп туруп оозун жаап кир деди. Дегенде тигил чал кичинекей бала бар экен, көтөрүп кайра кирет, кайра чыгат. Анан аягында айтты, вообще болбойт эми, кой уят деди. Анан деп эле баягы чал эметти, дагы бир бала келип калды. Сүйлөшүп антип минтип калды, анан чал айтты да баягы акырын отуруп машинеге качып, тиги кызыл машинеге отурла деди. Чуркап барып эле анан машинага отурдук, машинага отурар мен чал деген жүгүрүп келип машинасын айдады дагы бизди эмеге алып келди, Шортөбөгө. Шортөбөгө алып келип, Шортөбөнүн аягына тыштап койду. Жок, уже чөнтөк башыбыздын баарын аңтарган бүт. Документтерим мен андан мурда эле ошентип баштаганда эле уже мен эмеме ичиме салып алгам да документтерди бүт. Баламдыкын бүт, өзүмдүкүн момундай пакет короп туруп ичиме салып алгам. Сумкаларыбыздын баарын чачты, бүт болгону менин баарын айырды дагы бүт. Документ таппай калды. Болгон акча сакча алтын палтындарыбыздын баарын шыпырып алды бүт. Анан андайын ал тааныш келин деген такси менен салып жиберди. Анан таможнядан өттүк дагы, кайра такси менен микрорайонго келдим дагы. Ушул жерден кошуна келиним келип калды. Анан чыдабай ушул жерге жатканда скорый чакырды. Саат 8-9 болуп калган ошондо. Анан скорый келди дагы, анан кийин успокоительный укол сайып кетти. Больницага алып кетем дегенде мен өзүм отказ бердим. Себеби деген акчам жок болсо
аяқ барып жата беремби. А өткөндө да приступ болуп барып жатканда ушул эметмейинче карабайт экен больницаң деле. Акчаң болсо чуркап бир туугандарым келип качан тиги укол сай дегенде ошондорун сайбады капельницаны. А мындай акчасы жок барсаң жата бересиң аякта. Андан тышкары ошо Бишкекке сезим борборуна бардым. Аяктан эч кандай деле жардам болгон жок. 2 күн жаттым, ошо 3-чү күнү кайра келдим. Убагында кайрылсам болмок, бирок эми Кыргызстандын милициялары Казакстандын серонумары карабайт деп отпайбы. А больницага жатайын десем акча керек экен. Андай акча жардам бере турган кишим жок, мына моунтип уже эме болуп үйдө жатам. Карманыбыз Бактыгүлайым аялсыз сабаган казак жарандарын жазага тартууга жардам берүүсүн суранып, Кыргыз Республикасынын тышкы иштер министрлигинин алдындагы тышкы миграция департаментине кайрылган экен. Бактыгүлайымдын арызы каралып жатабы же жокпу, ошону билүү максатында аталган департаментке кайрылганыбызда этникалык кыргыздар менен иштешүү жана көчүрүү бөлүмү жетекчиси Сагынбек Кочкорбаев төмөндөгүдөй жооп берди. Биз байкы мамлекеттик орган катары маалыматты тактап арызды. Арыз ээлери менен ошондой эле аткан кишиге жардам берген кишилер менен сүйлөштүк. Маалымат толук такталды. Ошол маалыматты биз тиешелүү органдарга, ички иштер министрлигине, биздин Алматыдагы генералдык консулдукка, ошондой эле консулдук кызматына жиберебиз. Биздин Кыргыз Республикасынын Казакстан Республикасы менен ошол ички иштер органдарынын ортосунда атайын келишимдер бар. Ошолор менен биргеликте иштешип, кылмыш болгон жерде эгер жарандар ошо мыйзам бузулган болсо, ошо мыйзам бузулганга жараша чараларды көрүшөт сөзсүз түрдө. Кайсы чет элдик жарангабы же Казакстан жаранынабы же Кыргызстан жаранынабы, Кыргызстан жарандары бүт дүйнө жүзү боюнча баягы адам укуктары конвенциясы бар. Ошолорго ылайык эгер анын укугу бузулган болсо, тиешелүү жардам алууга ошондой эле анын укугун бузган кишилер сөзсүз түрдө жазасын алышы керек. Биз атайын баягы эл аралык миграция уюму менен биргеликте атайын баягы тез байланыш телефону бар 189. Ар бир жаран чет мамлекетке жумушка орношкон чыгып же чет мамлекетке жөнөлө чыгып бараткандан мурун сөзсүз түрдө ошо 189 телефонуна чалып же биздин телефондорго чалып атайын кеп кеңеш кызматтарды алса болот акысыз түрдө. Бул Кыргызстан боюнча 189 номери, ошол номерден кандай мыйзамдуу түрдө кантип чет мамлекетке чыгып жумушка орношсо болот, ошол боюнча маалымат алса болот. Каарманыбыз менен маектешип отуруп, чындыгында чет жерде үй бүлө багам деп жан ырып жүргөн мекендештерибизге бооруубуз оорду. Бактыгүл айым кабылган окуя чет жерлерде кабылган аялуу тагдырлардын бири гана, ал эми билинбей калып жаткандары канча. Мына ушундай окуядан кийин тиешелүү мекемелер мекендештерибиздин бөтөн эл, бөтөн жерге барып кул болуп кетүүсүнөн бөгөт коюп чара көрүшү зарыл.